Ушундай сонун кылып айтып берди. Вот они настолько любят свою страну, видите, как. Да, вот, например, Ататүрктү они чындап эле благословят. Бизде деле убагында ушу историясына мындай жакшы маани бергенде, азыр биз Кыргызстан жөнүндө көп нерсе айтып бере элек да, туурабы? Бирок сурап келгенде, так так айтышып келгенде, бизде деле жакшы билбейбиз, көбүбүз билбейбиз, туурабы? Айтпай калды уже. Вот час и 8 минут мен диктофонго жаздым. Сүйлөгөн ким сүйлөйт ушунда 1 саат 8 мүнөт? Какой труд! Давайте похлопаем. Давайте, давайте. Ай, рахмат, спасибо, спасибо. Спасибо. Я перерыв подождите, ну. Эми эмне кылалык? Сүйлөгүбүз деле келип алдыбы, сонун айтып берип аткан. Шагын сындырбай, кийинкиде угуп отуруп туруңуз. Эми азыр Сулейманиеге барган атабыз. Историясын билдиңер, Султан Сулейман, бүт ошол жака барабыз. Азыр бир көрүп атасыңар, если на полчаса, мне кажется, выехали, мындай эмеге түшпөйт болчубуз да. Азыр трафик. Пробкага. И эртерээк чыксак, батыраак жетебиз. Ошон үчүн эртең, пожалуйста, не опаздывайте, саат 7де чыгып кетели, потому что эртең өзүңөрдүн силер үчүн маанилүү. Ал жак уже конференция 6:45 деп атат. Аселе, чем раньше вам, тем лучше будет. Хорошо?